Assalamu alaikum dostlar. Sizlerin sorunuzlar bence. Ulan tuvatağız. Mitsubishi Celica. 2003 yılı çağırılan. Toyota Ipsum жылы 2004 жылы чыгарылган объем 2.4 Honda Accord 2004 жылы чыгарылган объем 2.4 басы 7200 доллар. Honda CR-V 2002 жылы чыгарылган объем 2.4 4WD коробкасы автомат. Honda Stepwagon Spada 2004 жылы чыгарылган объем 2 басы 8200 доллар. Honda Stepwagon RF3 2003 жылы чыгарылган объем 2 передний привод басы 7000 доллар. Бир аз кымбатыраак. Стептер бир аз кымбатыраак экен. Honda Odyssey 2003 жылы чыгарылган объем 3 Honda Stepwagon 5-чи кузову 2005 жылы чыгарылган объем 2 басы 7700 доллар. Toyota Allion 2004 жылы чыгарылган объем 1.8 коробкасы автомат басы 7800 доллар сурулуптур. Honda Streamin жаңы чыкканы
жаңы чыккан кызуундагы стрим бар экен бул жерде. 2006 жылы чыгарылган. Объем 1.8. Басы 6500 доллар сурооптур. Nissan X-Trail Traveru 2004 жылы чыгарылыптыр. Басы 7200 доллар сурадыпкен. Toyota Harrier Объем 3, 155 000 км пробег жүрттүр. 2003 жылы чыгарылган. Расход 12. Басы 10300 доллар. Toyota Camry 40-cı kuzundagı Camry'nin pravi rulu dağı bar eken. Объем 2.4. Передний привод 135 000 км жүрттүр. Пробег оригинал деп жазып тур бул жерде. Бул жерде Toyota Mark X Z10 деген нуа бар экен, жаңы чыккан. Жылы 2007 жылы чыгарылган. Объем 2.4. 7 тоо скоросу бар экен. 6 орундуу. Басы 11900 доллар. Бул кандай унаа болду экен десеңиздер, мен сиздерге артты жактарын дагы көрсөтүп кетем. Mitsubishi Outlander'ın dağı canı çağırgan kuzuğun dağı buna var iken Praviru Çitilirdi Abiyon 2.4 2006 yılı çağırgan Pravegi 112 bin km çürüttür. Jet orundu Bası 9700 dolar. Бул жерде баклажан светиндеги Honda Odyssey Absolute бар экен. 2003 жылы чыгарылган. Объем 2.4. Коробкасы Tiptronic. Чыштырылды. Пробег 156 000 км жүрттүр. Toyota Wish Döngölüktör kazan diska deken 2004 yılı çağırılgan. Объем 1.8. Bası 6800 dolar sorulatken. Üstünde onlay lük var. Toyota Alex 2003 yılı çağırılgan. Объем 1.8.
Basın 5.900 dolar. Payet avensiz, universal, 2007 yılı çıkarılgan. Dizel, abiyon M2. Bası 4.600 dolar. Honda Step Spada 2005 yılı çıkarılgan. Abiyon M2. Bası 7.900 dolar. Golf 4 154.000 km жүрдүр. 2003 жылы чыгарылган. Абиом 1.6. Басы 5.500 доллар. Opel Zafira. Бул дагы Европадан жаңы келген бойдо турат экен. Кыргызстандан жүргөн эмес. 2004 жылы чыгарылган Абиом 2.2. Басы 4.900 доллар. Ичинде сиздерге дагы кийгизилип коюптур. Sizlerin sorularınızı atkaratabız buyursa. Bana kanday unalardı, tartış gerek olsa komentariyaga yazınızlar. Bana tart veririz buyursa. Kanalıma katılınızlar. Kanalıma katılganını unutmanızlar. Like basınızlar. Videonun ayağına çekin görüp biz menen birge oturunuzlar. Görüşkünce.